Насаат кейжи тартулайт. Устаз Абдишукуражи Нарматов. Негизги тема койтуда мурда пайгамбарга бир салават саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде ниъмәтан мабурун алейхи ма кесир минан нас. Эки ниъмат байлык бар. Бирок тилекке каршы пайгамбар айтат, эки байлык. Ал эки байлыкты көптөгөн адам кадыр бакытына жетпейт. Ас-сихат ва фара ал байлык ден соолук жана бош вакыт. Ден соолук деген жана вакыт деген байлыкка көп адамдар көңүл бурбайт экен. Алланын берген нийматтары. Урматтуу мусулман бир тууган, ар бир нерсе мисал менен дагы терегирээк түшүнүктүү болот. Бахрейн деген араб мамлекети бар. Бахрейнде жашаган Ибрахим Насырдын баласы. Насырдын баласы Ибрахимдин окуясына көңүл бур. Бул Ибрахим, Насырдын баласы Ибрахим кол буту шал. Төшөккө жатат. Өзүнүн кажетине да бара албайт. Бир гана башын кыймылдатат. Көзү көрөт, жүрөгү иштейт. Бирок буту кол шал төшөктө жаткан оору бала. Дайым жаткан жерде дайым кээ бирлер отуу сыяктуу жети атасы түшүнбөгөн Европанын же башкалардын музыкасын укпайт ал. Кулагында дайым Куран угат. Жана ошондой эле дүйнөдөгү белгилүү ислам аалымдардын ваз насааттарын, шаргый маселелердин, пайгамбардын хадисин ошолорду гана угат. Курандын тафсирлерине көңүл бурат. Буну сүйүктүү көптөгөн уккан устаздардын бирөөсү Шейх Наби. Шейх Наби бул белгилүү Куэйтте даават кылып жүргөн үгүт насаатчылардын бирөөсү. Устазы дайым көгүлдүр экран аркылуу, интернет аркылуу көрө бергендиктен төшөктө жаткан шал баланын үмүтү ушул устаз менен тирүү эле баарлашсам, жанымда көрүп бир дардымды айтып сүйлөшсөм деген үмүтү бар. Атасы ата үчүн бала кандай баалуу, ата баланын көңүлүн алгысы келет. Төшөктө жаткан баламдын үмүтүн ишке ашырайын деп устаз менен келишет, устаз менен сүйлөшөт. Бала үчүн бир сюрприз, күтүүсүз бир кубаныч тартуулайын дейт да үйүнө бир күн устаз Набилди Ибрахимдин жанына чакырат. Ибрахим үйлөрүнө келе турган устаз жөнүндө кабары жок. Ал бир гана дайым интернет аркылуу, бүгүн фейсбук башка аркылуу устаздын насааттарын угат. Телеэкран аркылуу өзүнө кумир туткан устазы. Күндөрдүн биринде кокустан эшик ачылган кезде ассаламу алейкум деп Ибрахимдин жанына устаз Набил кирип келет. Алдында көзүнө ишенбейт көрүп турганына. Ушундай кубанычта көзүнөн жаш агып турган ыйлап кубанычтан. Үмүтүмдү атам жарыкка чыгарды. Мен үмүт кылат элем сизди көрөйүн деп атам алып келди деп өтөсүнө кубанып атасына кубанычын айтат. Урматтуу мусулман бир тууган, ал кубанычын чуркап же атасын кучактай алган жок, же устаздын жанына туруп ал менен көрүшө алган жок. Устаз жанына келип анын башынан сылап ал менен бир аз отуруп сүйлөшүп суроо жооп болгондон кийин устаз бир суроо берди да суроодун жообун уккан кезде устаз жана үйдө отурган бөлмөдө отурган ата жана баардык устаз менен келген инсандар кандай болсо бул устаз менен төшөктө жаткан Ибрахимдин жолугушуусун камерага алып жаткан операторлор камерачылар да ыйга түштү. Урматтуу мусулман бир тууган, ал суроо эмне болду? Шейх Наби, эй Ибрахим, эгер Аллах таала сага ден соолук берсе, кадим тирей бутуң бассаң, колуң кыймылдасаң, адамдар катары сыртка чыксаң эмне деген үмүт кылат эле? Эгер ден соолугуң чың болсо, сенин жашоодогу эң чоң үмүтүң эмне деп сурады. Жооп уккан кезде Шейх Наби да бардыгы мен айткандай ыйлады. Жооп ушул болду. Урматтуу мусулман бир тууган, жоопту угуу үчүн бир пайгамбарга салават. Валлахи ашей. Устаз Аллага ант ичем. Жалгыз Кудайга касам ичем. Эгер Аллах таала мага ден соолук бергенде, назам намазымды мечитке барып жамаат менен окуйт элем. Аллага касам ичем. Эгер Аллах таала мага ден соолук берсе, бутум басса, колум кыймылдаса, эч качан ден соолугумду Алланын газабы кары келе турган жаман жолго баспайт элем.
Аллах тыю салган арам нерсени аткарбай келем деп. Үмүт кылат элем, намаздарымды мечитте окусам деп.